Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүнчү облусуна болгон жумушчу сапарын алкагында Жайыл районунун Акбаш атайлуу өкмөтүнүн мисалында жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердигине санарипти киргизүүнүн жүрүшү менен таанышты. Инфоко мамлекеттик ишканасынын директору Рыскулбек Осмоналиев ага санарип аймак автоматташтырылган маалыматтык системасы жана кызматкерлерди каттоо боюнча e-кызмат автоматташтырылган системасы менен тааныштырды. Учурда айыл өкмөтүнүн аймагында жашаган үй бүлөлөрдүн курамын жана жашоо деңгээлин баяндаган чарбалык китептин электрондук түрү түзүлгөнүн белгиледи. Азыр 852 үй бүлөнүн маалыматы ушул системага кирген. Акбаш атайыл өкмөтүндө жарандардын арыздарды кабыл алуу жана талап кылынган документтерди тапшыруу бирдиктүү терезе принциби боюнча жүргүзүлөт. Ошондой эле ушул принцип менен социалдык салык жана жер маселелери боюнча адистердин кызматтары көрсөтүлөт. Бүгүнкү күндө мамлекеттик каттоо кызматынын жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттиктин жана ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын маалымат базаларына кирүү мүмкүнчүлүгү бар. Келечекте ведомстволор аралык түндүк электрондук өз ара аракеттенүү системасы аркылуу социалдык фонд, саламаттыкты сактоо министрлиги, билим берүү жана илим министрлиги жана башка мамлекеттик органдардын маалыматтык базаларына кирүү мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Рыскулбек Осмоналиев белгилегендей, бүгүнкү күнгө чейин өлкө боюнча 300'дөн ашуун айыл өкмөттөрдүн өкүлдөрү санарип аянтчаларын колдонуу боюнча дистанттык окуудан өтүшкөн. Эпидемиологиялык кырдаал турукташкан соң аймактарга барып окутуу иштерин дагы улантуу пландалууда. Президент Сооронбай Жээнбеков ар бир айыл өкмөттө жана бардык аймакта санариптештирүүнү жайылтуу маанилүү экендигин белгиледи. Бул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын натыйжалуулугун жогорулатат. Ошондой эле жергиликтүү калкка мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды көрсөтүү процессин автоматташтырып, бюрократияны кыйла азайтып, кабыл алынып жаткан чечимдердин сапатын жогорулатат. Мамлекет башчысы жер жерлерде санарипти киргизүүнүн негизги максаты жергиликтүү калкка мамлекет тейлөө ишин жакшыртып, ыңгай түзгөнү жана коррупция элементтерин азайтуу экендигин эске салды. Сооронбай Жээнбеков буга мисал катары президент элге соттолбогону тууралуу маалымдама катын берүү процесси автоматташтырылгандан кийин мамлекеттик органдардагы бюрократия жана коррупция азайганын айтты. Санарип аймак автоматташтырылган маалыматтык системасынын негизги милдети мамлекеттик кызматтарды көрсөтүүнү автоматташтыруу аркылуу айыл аймактардын натыйжалуулугун жогорулатуу. Системаны 2020 жылдын аягына чейин өлкөнүн 453 айыл өкмөтүндө ишке киргизүү пландалган. Мына кээ бир жерлерде ушу бир пара кагаз алыш үчүн дагы справка алып келдик. Элдин баары жүрөт да тегерен. Кантадан Кыргызстан боюнча канча паспорт алам деп, ЗАГС жана кыл күбөлүк алам деп, даже мына соттолгон эмесинде справка алыш үчүн да, кагаз алыш үчүн да бир айлап иштеп атам эми болгондо. Ошонун баары жок болуш керек да. Мунун баары тең мамлекеттик органдар өздөрү кызмат көрсөтүш керек. Адам тырпалаш керек, келип бирөөнө кагаз алам деп жалдырабаш керек.